Тарыхый учур: Кыргызстанда биринчи жолу кыргыз айымы Эверест, аалам чокусу Эверестке аттанып атат. Эми буюрса, ушундай долбоорду колдоп берген NSI компаниясына аябай ыраазы болуп атабыз. Почти 5 күн чечилбейт ушул кийим, уктаганда дагы пияздай болуп эле кийинип алыпсың, бомбалюк деп коет. Эксклюзивдүү өнөктөшү NSI компаниясынын баары брендированный болуп келет. Саламатсыңарбы, кандайсыңар? Актер болгон. Да. Термобельедон баштап үч, экинчи слой, үчүнчү слой, анан бул Бийиктикке чыкканга чейин, э? Бул беш баягы базовый лагерде көбүнчө ушул колдонулат да. Сенин размериң. Менин размерим экен, э? Да, ушул мына. Бул баягы. Ушул жакты мага как раз да. Кандай сонун. Размери сонун келди. Шамал болгондо бул шамалдан коргойт, soft shell деп коет. Анан өзү дышащий мембрана, дем алат. Тоже эластичный, удобный, да, не сковывает движение. Ал жерде бир айлап жашайсың да, айлап. Үстүгө акклиматизация үчүн чыгып, кайра түшөсүң. Ошо базовый лагердеги бир айлык жашоодо эң көп колдонулган Ушул куртка. кийими. Негизги эксклюзивдүү өнөктөшү NSI компаниясынын баары брендированный болуп келет. Кыргызстандын флагы, NSI компаниясынын логотипи бул жагында болот. Куртканын артында бар Анан экен. бул жакта эң негизги кийим бул жанагы штурм деп коет, чабуулга, чокуну көздөй. Акыркы экинчи лагерден кийилген боюнча ошол штурмга кеткенде бир, эки, үч, төрт, почти 5 күн чечилбейт ушул кийим. Катуу шамал болуп, жылбай туруп калган учурда Түшүбөйт. курткадан, мисалы, буягынан шамал кирип Шамал кетиши кирет, мүмкүн, кар кирип кетет. Ошон үчүн бул комбинезон. Эгер жанагындай учур болуп калганда, бул жөн эле мондай бомбалюк деп коет. Анан бул жери баягы кыргыздын желеги NSI. Анан бул жерге дагы азыр дизайнер ойлонуп атат да, могу жерге NSIдын логотипи болот дайыма. Жанагы флисовый перчатки менен кармайсың, колгап менен, ошол телефон тийген жерлердин баары обморожение болот. Бир видео тарткыч. Баатыр кыз таптап даяр эмес. Убакыт өтпөй атабы? Бачымыраак башталып, бачымыраак. Аз эле калды, бирок тез эле мына. Анан катуураак суук болсо, мындан да калыңын алмаштырасың. Андан кийин бул кийилет. Ошондо дагы. Анан Эверестке катуу шамал, суук башталганда, могу жерден түшкөн муз бияка чейин салаңдап калат. Могу жердин баары муз. Муз болуп. Муз болот. Эми кийимдериң Даяр. даяр. Баарын тандадык. Жакшы кийим тандадык. Башкы демөөрчүнүн логотиптери менен брендировать этип, анан даяр болот. Анан уже алып кете берсең болот андан кийин. Машыгуулар кандай болду? Машыгуулар жакшы эле, жакшы эле. Жумасында эки жолу, же комсомолец, же учитель. Анан кийин РАЦК. Эмки жумада барып Акимова тройка Бга чыккан атабыз. Бул комплекттин баары тең баснословный деньги стоит негизи элечи. Ар бир альпинист үчүн бул чын эле аябай көп каражат кетет да ушинтип кийиниш үчүнчү. Мен үчүн, для меня вот прям такую возможность предоставили. И ушинтип экипировка кылып, анан кийин тоого барып, тоого обязательно чыгыш керек, обязательно. Буюрса, буюрса. Буюрса, обязательно чокусуна жетиш керек, обязательно. Абдан маанилүү долбоорду колдоп берген биздин башкы демөөрчүбүз NSI Development компаниясына чын жүрөгүбүздөн терең ыраазычылык билдиребиз. Талантбек Кенжеев мырзага дагы, ал компаниянын менеджментине, генералдык директоруне, баарыңыздарга, жалпы жамаатка. Чоң ыраазычылык билдирем. Все, даяр да? Даяр. Рахмат чоң, чоң рахмат аябай тандашып бергениңе. Рахмат чоң. Все, көрүшөбүз. Эмеде, Көрүшөбүз.